Бисмиллахи рахмани рахим. Чөптөрдүн бааларын, күн чыгып, жазга жакындап калдык, туурабы? Тура эле. Мынау саманды 320 сом дейт, туугандар. Өзүнүн эле Бишкектики окшойт, а? Ооба, Бишкек. Чөп канча болот экен мына? Чөп 350дөн болот. 350 сом түшүп калыптыр, а? Универсал. Универсал. Токто. Э, ушу козулар канчадан келди, ука? Э, ука? Канчадан келди экен ушу козулар? Мага эки аны 29. 29 экөө. Жакшы. Уланта берели. Мына ушу беде канча болду кетсек, э? Сатылышы. 400гө жакын кетип атат. 400гө жакын, а? 400гө жакын беделер. Көрдүңүздөрбү? Канча экен мына чөп? Экспорт. 370 сом. 370 сом экен. Ака, сатылышы канча, сатылышы? 350дөн келеби? 60пы? Бедечи, сатылышы канча болот экен? Кайсы канал? Универсал. Бедени бербей атабы? Бедени. Бере атабыз. Бедени 400 кеми бар деп атабыз. 400 сом кеми бар. Сатылышы канча? 360, 70 сурап атат. 360, 70. Кичине түшүп калды да. 260, 70ке түшүп калса жакшы болот, а? Жакшы тартуу үчүн катып катып койгон керек. Эне, соода кылтасызбы? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Беде тамаша кырып. Бедеси барлар сатсамбы деп атам. Бедеңиз бар. Бир 500гө чыкса сатсамбы деп атам. Тоба алың, тоба алың. 500, 500гө, 500гө чыкпай эле койсун. 500гө чыкпай эле койсун. Эр чыкпайт. Эл тим более бияга кыйналат. Тынч, тынч. Тата бер камсеге. Мына чөп канча дедим аны? 330 кеми бар деп. 330 сом кем бар. Мына ушу чөп жакшы чөп экен. Майын экен да, кой жей турган экен. Кой жей турган экен. Жакшы. Ооба, бар. Кайсы? Мына чөп сиздики да? Сатылышы канча экен? 330. 330 сом. 330 сом. Ака, мына саман канчадан кетти? Универсалбы? Ооба. Саман канчадан кетти мына? 320 деп, 300гө берип атабы, ошондой болду. 300дөн кетти ата. Жакшы, мына беделерди көрөлүчү азыр. Таксырлар, ассаламу алейкум. Мына чөптөргө көп болдуңуздарбы? Канчадан кетти? Сиздерден эмеспи? Бардыбы? Чөптөр өтө көп, туугандар. Эч кандай кыжылат болбостон мына чөптү караңыздар. Чөптүн кени ноокатта дегендей, ноокатта чөп өтө кеңири мына. Курук айланып тартып берем. Көрдүңүздөрбү? Эми Кудайдан болуп ушул чөптөрдүн баалары да бир аз төмөндөп калса жакшы болот элгечи. Тоюттун бааларын билдиңиздер. Пая пока көрүнбөйт. Балким чыгыптыр. Бирок көрсөткөнгө аракет кылам. Ээси болсо эгер. Ээси болсо. Мына пая. Канчадан бербей атат? Түрүшү болуп атат, түрүшү. Ооба, мөз түшүрүп атат. Ака, канча үчтүк, ака? 70. 70 үчтүк. Канчада канча болду? 70тасы 4 3800. 3800 сом. 3800 сом. Кетадан бирок кетем. Бирок. Айда. Эмнеге, туугандар? Сатылды уже? 3700гө? 3800гө. 70 болуп аяк. Көрдүңүздөр. Жол кирасы менен. Жол кирасы ичинде. Мына беде таза экен, а? Кимден экен? А? 400 кеми бар. Канчадан болсо бересиз? Адам жей турган го мына карасаңыз, э? Кандайын экен, а? Үчүнчү орун экен, а? Канча эми болуш жакын боло турганын айтыңызчы. 380 сом. 380 сом, туугандар, көрдүңүздөр. Күн чыгарылышта ушу менен да соңуна чыкты. Жакса, класс деген белгини басасыздар. Тоют баалары мына ушу менен соңуна чыгат.